Баарына белек. Салттуу жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбанк, кулакчындар. Ал тургай жапжаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Баарына белек, баарына сонун маанай. Остор. Уулу Ырыскелди. Башталып элек жатып, азыр беттеш да токтоп калды окшойт. Ырыскелди өз кезегинде Майрамбек Кусеевди, андан кийин эле Сунунбеков Бегамонду жеңген 8-1 финал баскычында, эми чейрек финалда болсо Алибек Бердиевди жеңип жарым финалга аттанган. Ал эми жарым финалда болсо Сатымкул уулу Ийгиликти утуп алган. А бул жерде алгачкы упай, 4 упайды азыр көк трикочон балбан өз капчыгына салды. Ошону менен дагы бир иш аракетти жасаса болот. Жок, тескерисинче контрыкмага камалып калды. Канакей, азыр Эрлан Марс уулу ай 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 чыгып кетти, чыгып кетти. Бирок 2 упайды капчыкка салды. Жарым мүнөт убакыт ичинде эки тарап 6 упайдан, тагыраагы тараптар 6 упайды чогултту. Азыркы тапта көк трикочон балбан Ырыскелди Максатбек уулу жеңип жаткан кез, бирок кайтса дагы азыр оор, ыңгайсыз бир позицияда. Бирок ал позициядан оңой кутулуп кетти десем дагы болот. Анакей, байкайлы. Активдүүлүк болуш керек сөзсүз түрдө. Азыр Ырыскелди артка чыгууда, 2 упай бар. Жакшы бир шамдагайлыгын, чапчаңдыгын да көрсөтүүдө. Көтөрдү, көтөрөбү? Канаке, баардыгы колдоп жатат. Жана жок, эч кандай упай берилбейт. Тескерисинче эми Ирланда бир шарт түзүлгөндө, канаке, байкайлы. Жакшы, мынакей 2. Бирок туше ыкмасына камалды. Ошол эле кезекте 2 упайды кайра Ырыскелди өз капчыгына салды жана чыкпай калды окшойт. Чыкпай калды окшойт. Ырыскелди 2001-жылкы спортчу азыр өзүнөн алдаганча жаш, 3 жашка кичүү Эрлан Марс уулун утуп алды жана туш ыкмасы менен Ырыскелди Максатбек уулу Кыргызстан чемпионатынын жеңүүчүсү болду. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Канакей, 1,5 мүнөт гана кетти окшойт дагы, калп айтпасам. Ооба, 1,5 мүнөт ичинде биз 12 упай көрдүк. Жана жалпы 8-4 эсебинде Максатбек уулу Ырыскелди алтын медальды капчыкка салды. Мына сага Бали.